Ассаламу алейкум, урматту Сузак Ньюс каналын көрүүчүлөрү. Мына бүгүн 29 июнуна карата акча алмаштыруу баалары менен таанышып өтөбүз. Сиздер болсо бизге лайк басып колдоп коюңуздар. Азыр мына Финка банк доллар 79,5 рубль 1.42. Доскредо банк доллар 81 рубль 1.42. Компаньон доллар 79,30 рубль болсо 1.42. Эмет банк. Капитал банк доллар 81 рубль 1.42. Акча алмаштыруу бааларын Жалабад шаарынан тарттык. Сузак Ньюс каналынан алыстабастан лайк басып, так бизди катталганды унутпаңыз. Эң акыркы жаңылыктарды сиздер менен бөлүштүрөбүз, буйруса. Колдооңуздар үчүн рахмат.